жол беттеште Кая Илойло командасы Филиппиндик таймаш алдыда бар бир 3-чү турда калат. Мынакей ышкырык жаңырып беттешти баштап алды. Урматтуу көрөрмандар, кемиси ийгилик жаратат. Түз эфирде аны чогуу көрөлү. Кызматыңыздарда болсо мен эркин. Азыр канча Филиппин оюнчулар жүрөт. Соккузатуучу позицияга чыкты жана гол. Кая алдыга сурулуп чыкты. Кандай идеалдуу пас жана топту үйдөлөтүп көтөрүп тепти. Ошондуктан өйдөлөтүп берди дагы. Ал эми пас берген оюнчуну азыр көргөнгө мүмкүнчүлүк болуп жатат. Сонундай Саталенчин. Ал жерде тоочун күрөшкөн эле ката кетирди. Жана сокку жакынкы бурчка. Дагы пас алмашуулар жүрүлсө деле болду. Азыр абал курчушу мүмкүнбү? Жок, бир нече оюнчу алардын жолунда. Жана баш менен, буту менен тепсе деле болмок. Бул жерде топ баарынан өткөндөн кийин да кирди. Жазабиова Талентино болчу. Эми болсо сол тараптан жер аркылуу сокку. Ой, карасаңыздар. Жана Зидан финтин жасайм деди, кандай бир башкача финт жасап. Оң колун көтөрдү. Жана кандай мүмкүнчүлүк. Каршы эпкинден кармап туруп, алыскы бурчка пас, дагы чалууланса болот, дагы бир пас керек. Жекеме-жеке жана гол! Мына ушул жерден Пномпен Краун эсепти теңеди. Жана Мики Ишикава. Аргасыз мынакей чабуул ушул жактан башталган, ал сокку болчу жана оң канаттан кандай идеалдуу пас. Ичикава болсо жакынкы аралыктан мүмкүнчүлүктү колдонуп кетти. Голдук пастын ээси бул Айри Куроки. Карасаңыздар, япониялык легионерлердин голу болду деп айтсак болот. Голдук пастагы Айри Курокиден ал эми чыкты, топту бергенге жетишти. Азыр болсо Каянын чабуулу. Сол тараптан жогорку ылдамдык менен баратат. Жана пас керек, өзү тепти, гол. Бул жерде жумуштун баарын өзү жасады. Канча аралыкты бул жерде чуркап өттү. Дал ушул Мариса Васкес 10-чу. Сол тараптан жогорку ылдамдык менен келди. Жана андан да сурулуп чыкты дагы. Ушул жерден өзү соккузатты. Бир жактан Жазабиела да ачылып жаткан болчу. Талентино бирок өзү тепкен тобу дарбазачынын буттарын аралап кирген. Мынакей көрүнүштөрбү. Канчалык ишектен дарбазаны көздөй тепти жана тирөөшкө тийип кайтты. Мынасага тирөөшкө тийип кайтты. Мынасага сокку. Замбиректин огундай ювелирлик тактык бир аз гана жетишпей калган. Азыр дагы сокку көрсөк болот. Дарбазаны көздөй рикошет жана гол. Дубль жасады. Ушул жерде Мариса Васкес. Экинчи жана үчүнчү. Мейли. Гүнүсүпна топту токтотту дагы, андан кийин соккузаткан болчу. Рикошеттен кийин алыскы бурчка барып кадалды. Мына көрдүңүздөрбү? Ушул жерде Мики Ичикавага топ тийгенден кийин ал багытын бир аз өзгөрткөн. Ошентип төрт өзгөрүү. Дарбазаны көздөй сокку жана сейф. Кийин сейф. Азыр дагы бир рет топ жүктөлөт. Экинчи кабаттан баш менен сокку жана техникалык чеберчилиги жогорку деңгээлде деп айтсак болот. Оюнчуларды жекеме-жеке жана сокку сейф. Дарбазачыдан кана топко жетти. Чийиндин үстүнө токтотту жана чалдууласа болот. Азыр жер аркылуу пас, арттан келип соккузатабы. Дал ошондой топту тепти, гол. Кандай тактык менен келди азыр жер аркылуу ички тирөөштүн ички тарабына жана андан кийин жер аркылуу. Бул экөө тең алмашуудагы оюнчулар болчу. Мына карап көрсөңүздөр. Жана бул жерде дал ошол демек 35-чи оюндагы Саранген Тулабин 3 оюнчу үчөө тең алмашууга кирген. Азыркы чабуулдагы оюнчулар көрүнүштөр. Жана пас алмашуулар сонун. Жана айпанттын ичине жүктөдү. Ошол самат сокку көрөбүз. Кана гол дагы бир. Бир кеткен да көрүнүштөр. Бул жерде дагы чабуул ушул 7-чи номердеги оюнчу тараптан орун алып жатат. Мына каршы эпкинден кармап туруп, эки оюнчунун ортосунан соккузатып кетти. Ошондо Катлин Камиле Родригестен сонун пасы оң канатта ал кадимкидей жиреп кирип жатат. Ал жакта болсо
коргоочулар ага такыр туруштук бере албай жаткан мезгил. Жана ой кандай сонун бул жерде парашют стилинде дарбазачынын артына таштоо аракети болчу. Алмашууга кирген. Бул Джойси Онрубия дегенче ошентип финалда ышкырык. Мына көрдүңүздөрбү кандай сонун пас жана мына дарбазачынын артына таштоо аракети. Ошентип биз урматтуу көрөрмандар беттешти жыйынтыктадык. 1-5 эсебинде бул таймаш соңуна чыкты. Кая клубунун бул ийгилиги